Эй, Акмат экем, шашпагын анчалык, кей катууң айтпагын. Агайын элдин алдында мен дагы ырымды келет баштагым. Халкым таптакыр калыптың айтпаган, талпынып келди жаш балаң, өмүрү калыптың айтпаган, өзүңө келди жаш балаң. Чын айтсам, ушул дүйнөдө, калкым, чындык жакшы, калп жаман. Барыңа чындык айтайын, бабанын бузбай өрнөгүн. 2023 жаштамын, эмнелерди көрбөдүм? Карсыны вийнен учунан мен Кащейдин көргөм өлгөнүн. Өкүрүп жоктоп Кащейди, калкым, өз колум менен көмгөмүн. Эй, калкым, мен төрөлгөн кезимде 9 ай жас болчу, анда токойдун баары сас болчу, 9 ай кыш болчу, толо орсуктан муз болчу, желпиген желге тал чачын жез кемпир андай кыз болчу. Жердеги жаңы жүз элек жер каймактап бүт элек, ай аяктай мал эле, күңгүрөктөй чак эле. Топума менин толбогон тоо томуктай бар эле. 2000 ашуун жыл өттүң, Акматым, эсимде турат дагы эле. Мен анда 100 чакты жылан бакчы элем, жүнүн кыркып сатчу элем, ошол жылан жүнүнөн оңбогон акча тапчу элем. Кашка чымын көгөндүн кар жилигин чакчу элем, кыя кезип чучугун мен кытайларга, кыя кезип чучугун мен кытайларды бакчу элем. 10 балбанга ашатып, 10 сулууга ыйлетип, ошол чымын терисин мен оёндорго жапчу элем. Анда мен кыйла жакшы элем, амалдуулардан аста элем, акырын кирип үйүнө мен албастыларды басчу элем. Албарсты келме келтирсе, аркамды көздөй каччу элем. Ажына жиндин алдоодон мен алдар көсөдөн ашчу элем. Анан өмүргө пайдам тийсин деп өйдөгөн ай, күн, жылдызды, калкым, өз колум менен такты элем. Мен Акмат Карымбайды бай кылгам, карынын казы май кылгам. Ал көтөрөң албай дөөлөтүн көр дүйнөгөң алдырган. Анага каргышың элдин жеткенде, кара жер соруп кеткенде, эмгегим текке кетти деп мен эзилип иштен кайгыргам. Ал кезде балыктар сүзчү төр менен, кайыктар жүрчү чөл менен, сан нарга жүк артып, калкым, саякат кылчу көл менен. Кыскасын, аралашып көп жүрдүм андагың аркыл эл менен. Дарысы жанга даба деп, бул далайды көргөн бала деп, атымды менин атабай алар дарыгер деп тергеген. Көрүнбөй жүрүп аларга көмөгүмдү берди элем. Куйрук жазып, куйрук жазап, жал жазап, куландардын эмдегем. Бооруна жыт, бооруна бут тагып, жыландардын эмдегем. Чыкыроон суукка карабай далай чиркейдин битин терделем. Анан тишиңди оңдоп берем деп бул Акматбекти да кел дегем. Кереметимен шек санап, сен, иним, кезикпей койдуң мен менен. Эми өзүңөн көр, Акматым, ымдаганга зар болот, Акматым, чакырганда келбеген.